Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 23-июль 2023-жыл, туугандар. Кара Балта шаарында мына ушул ат сатууга чыкты, туугандар, көрүңүздөр. Ат боюнча бир катар маалыматын берип кетели. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде жылкы сүйүүчүлөр сөзсүз бирден лайктан басып коюңуздар, туугандар. Болгону бир кнопканы аябай басып коюңуздар. Мына ушундай сонун болгон жылкы сатууга чыгып атат, туугандар. Аттын жашы 3 жаш болду, көрүңүздөр. Бою 1,60, туугандар. Улака жаңы эле аз аздан чабып үйрөтүлүп жатат дейт. Улака чапсаңыздар дагы боло турган, эми үйрөтүш керек болгон ат чыкты, туугандар. Көрөсүздөр, көрүп кызыккандар экрандагы агабыздын экрандагы номерине WhatsAppтан дагы, связьдан дагы байлансаңыздар болот. Аттын ден соолугуна, жеп ичишине жооп дейт. Мына өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар, өтө куштугу дагы куурчат экен, туугандар. Андыктан ушундай жакшы жылкы издегендер байланыша бересиздер. Бул аттын баасы, туугандар, 290 000 сом. Буюрса, жакшы кемит беребиз дейт. Андыктан көрүп, агабыздын экрандагы номерлерине байланыша бересиздер. Бүгүн биз Кара Балтада сатылуучу мына ушул ат боюнча көрсөтүп, маалымат бергени аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Бул да өсүрө берейин да.